Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О часто задаваемых вопросах по COVID-19 вас проинформирует вице-премьер-министр Кыргызской Республики Исмаилова Аида Дюкшембаевна. А прямой эфир брифинга вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Хабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке, на страницах Кыргыз Укмыты, социальное правительство, НТРК, ЛТР и Биринчи радио. Аида Дюкшембаевна, вам слово. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, в последнее время очень много и совсем разная информация появляется в социальных сетях. Среди этой информации, среди этих вопросов есть вопросы, на которые сразу же даются в социальных сетях ответы, и ответы, они недостоверные. Поэтому хотелось бы прояснить многие вопросы и дать информацию. Часто спрашивают, что медики специально заражаются, чтобы им выдали компенсацию по 200 тысяч сом. И что это превратилось в бизнес? Правда ли это? Хочу ответить, нет, это не так. По каждому случаю заражения проводится тщательное эпид-расследование. Каждый случай разбирается детально. Не выявлено еще ни одного случая намеренного заражения. И с другой стороны, невозможно сделать бизнес на своем здоровье с угрозой риска заражения членов семьи и близких. Такие негативные, голословные обвинения и безответственные высказывания в социальных сетях принижают роль и работу наших медицинских работников, причиняют боль и разочарование им и их близким, демотивируют, дезорганизируют их деятельность. И просим впредь с ответственностью относиться к подобным высказываниям, не разрушать доверие между медработниками и населением. Не надо нападать на наших медработников. Нашим медицинским работникам в данное время и так очень тяжело. Их дома ждут семьи. И им приходится в это время работать ради здоровья, ради безопасности здоровья наших граждан. Второй вопрос. Среди населения распространено мнение, что ковида нет и нет никакой опасности от эпидемии. Поэтому население слишком беспечно и нарушает принятые правила и нормы санитарной гигиены и противоэпидемиологических мер. Хотелось бы ответить, что рост смертности и заболеваемости вирусной пневмонией в Кыргызской республике и во всем мире свидетельствует об обратном. Очевидное увеличение количества заболевших не в характерный для сезона подъем заболеваемости и смертности среди всех возрастных групп, а также складывающаяся картина пандемии по всему миру не дает оснований сомневаться не только в наличии коронавируса, но и в его серьезных негативных последствиях для общества и для государства. И хотелось бы напомнить ответственность за нарушение закона о противоэпидмерах во время чрезвычайной ситуации. То есть, если такие случаи будут возникать, то обязательно будет действовать эта мера. То есть существует ответственность за нарушение закона о противоэпидемических мерах во время чрезвычайной ситуации. Следующий вопрос. Часто слышим от знакомых, что родственникам умерших не от ковид предлагают деньги, чтобы они согласились говорить своему окружению, что их родственник умер якобы от ковид. И рассказывают буквально разные случаи, приводят примеры о том, что данная или иная ситуация все-таки была. Здесь я хотела бы сказать, что никакого отмывания денег нет. Есть такое высказывание о том, что власти якобы пытаются искусственно увеличить показатели смертности для устрашения населения или же для отмывания денег. Такого нет. Это ложная, неправдоподобная информация. Она должна стать объектом пристального внимания и расследования правоохранительными органами.
так как подобные действия относятся к мошенничеству и преследуются Уголовным кодексом. Также просим сообщать о подобных случаях незамедлительно для пресечения ложных слухов или мошенничества. Также хотелось бы сказать о компенсации медицинским работникам. Однозначно будут выплачены все надлежащие компенсации в установленном порядке. Спецкомиссией отслеживается каждый случай по необходимым выплатам. Очень много вопросов, опять же, появляется по выплате заработных плат, и задаются эти вопросы даже не самими медицинскими работниками, а, в общем, нашими гражданами. Хотела бы сказать то, что заработная плата с марта месяца, гарантированная заработная плата выплачивается в полном объеме. Также, помимо этого, с марта месяца выплачивается надбавки за работу в очагах медицинским работникам. За март месяц было выплачено 6438 нашим медицинским работникам, работавшим на эпидемиологических очагах, 37 миллионов 700 тысяч сом. Этот период охватил 11 дней, то есть конец марта, после того, как был зарегистрирован первый случай. За апрель месяц 2020 года было выплачено 10 061 медицинскому работнику, которые работали в эпидемиологических очагах, 111 миллионов 600 тысяч сом. За май месяц 2020 года 8991 медицинский работник получил надбавки за работу в очагах. Эта сумма составила 109 миллионов 800 тысяч сом. Таким образом, всего за 3 месяца было выплачено 259 миллионов 100 тысяч сом в качестве компенсации медицинским работникам, работавшим в эпид-очагах. Надбавки за работу в эпид-очагах, они выплачиваются по выработанным стандартам Министерства здравоохранения. И эти стандарты, они делятся на 3 группы. Это для тех, кто работает на казарменном положении, инфекционные отделения, включая отделение ПИД, реанимацию, вирусологическую лабораторию. Здесь за один день фактически отработанный, день выплачивается врачам 2300 сом, среднему медперсоналу 2000 сом и младшему медперсоналу 1800 сом. Также здесь хотелось бы сказать, что здесь в общем итого 29 дней примерно составляет количество дней, за которые выплачивается надбавка. 15 дней работы, если человек отработал 15 дней, то 14 дней изоляции. Следующая группа – это работники при нормальной продолжительности рабочего дня в очаге. Те, кто работает по графику. Здесь начисление за один час фактической работы. Врачам и АУП выплачивается 100 сом, среднему медперсоналу за 1 час работы 90 сом, младшему медперсоналу ТОП и МОП 80 сом. Также следующая категория – это сотрудники скорой медицинской помощи. Им выплачивается за одного обслуженного инфицированного. Врачам 600 сом, среднему медперсоналу 500 сом, младшему медперсоналу ТОП и МОП, выезжающий с бригадой скорой медицинской помощи, 400 сом. Хотелось бы еще раз обратиться к руководителям организации здравоохранения, что в полном объеме должна выплачиваться гарантированная заработная плата, так как государство перечисляет полную гарантированную заработную плату медицинским учреждениям. В последнее время к нам обращаются медицинские работники с просьбой разобраться, почему в том или ином медицинском учреждении медицинских работников отправляют в отпуск без содержания.
это незаконное действие. За это будут отвечать руководители организации здравоохранения. Так как мы ранее говорили о том, что полная гарантированная плата всем медицинским работникам выплачивается, перечисляется в полном объеме. И следующий вопрос. Появляется вопрос о том, что нам очень часто стали задавать, не хватает коек. В чем проблема? Мы не можем положить родственника или же знакомого в больницу. Этот вопрос касается и обсервационных мест, и стационаров. Я хотела бы сказать о том, что всего койко-мест по республике 1741 койко-место. По внебольничной пневмонии 180 мест. Это интенсивное лечение. По Бишкеку 437 койко-мест. По Иссык-Кульской области 51 койко-место. По Джалалабадской области 327 койко-мест. По Нарынской области 125. По Баткенской области 122. По городу Ош и Ошской области 500. По Чуйской области 99, по Таласской области 150, и итого 1741 койко-место. Из этих 1741 койко-места занято более 1000 мест. Сейчас в данное время прорабатывается вопрос дополнительных койко-мест. Всего по внебольничной пневмонии 180 мест, и 141 пациент сейчас лечится от внебольничной пневмонии. Поэтому я хотела бы сказать о том, что у нас достаточно койко-мест для обсервации и для лечения внебольничной пневмонии. Также хотела бы добавить то, что в данное время Министерством здравоохранения, Министерством чрезвычайных ситуаций освобождаются и прорабатываются дополнительные койко-места. Еще раз хотелось бы сказать, что наше население не переживало. Койко-места у нас есть места для лечения наших граждан, и есть места для тех, кто должен лежать в обсервации. Также хотелось бы добавить о том, что у нас есть вопросы о том, как же потрачены те средства международных доноров, которые получило государство. То, что касательно системы здравоохранения. По системе здравоохранения мы получили средства от доноров. Это проект ЭРИК, 9 миллионов долларов. По этому проекту сейчас провели все процедуры закупок. По многим из них проводятся ретендеры. Следующие средства – это средства Исламского банка, 15 миллионов долларов, но эти средства сейчас еще не выделены. Документы по 15 миллионам, выделенным Исламским банком, сейчас отправлены на ратификацию в Джогорку Кенеш. Также следующие средства – это средства, выделенные АБР. Это 20 миллионов, но опять же 20 миллионов мы еще не получили. Сейчас документы по этим выделенным средствам находятся на ратификации в Джогорку Кенеш. Вот все то, что касается выделенных средств. И также есть вопросы касательно средств индивидуальной защиты. На данное время средства индивидуальной защиты полностью нами, Министерством здравоохранения, ФОМС,
мониторируется. Каждый день наличие средств индивидуальной защиты во всех областях, во всех районах, во всех организациях здравоохранения полностью мониторируется и обновляется. Если мы видим, что где-то в какой-либо области, в каком-либо районе или же в организации здравоохранения СИЗы на исходе, то сразу же в этот же день определенное количество средств индивидуальной защиты, которую требует организация здравоохранения, сразу же направляется в эту организацию здравоохранения. У нас есть свод остатков средств индивидуальной защиты, и по этому своду работает и республиканский штаб, мы работаем с районами и областями, и в этом своде видна полная информация о том, какой компонент средства индивидуальной защиты на исходе, количество и остаток. Спасибо. Эми мүмкін болса мамлекеттик тилде кыскача маалымат алсак. Биз мына социалдык тармакта аябай эле көп маалымат чыгып атат. Анан бизге дагы ошо маалымат боюнча суроолор дагы аябай эле көп түшүп атат да. Анан бул боюнча мына мен азыр өз маалыматымды берип коеюн. Мына мындай суроолор болуп атат. Баарыбыз деле билебиз, биз ошо биздин медициналык кызматкерлерге өкмөттүн буйругу менен 200 ошо илдетке чалдыккан медициналык кызматкерлерге ар бирине 200 000 сомдон беребиз деген ушундай бир буйрук чыккан. Анан ушуга байланыштуу биздин жарандарыбыз дагы суроо берип атышат. Мына 200 000 сомдон берүү бул бизнеске аралашып кетти, бизнеске айланып кетти. Анан биздин мына жакындарыбыз, туугандарыбыз айтып атышат, ушундай бир бизге сунуш дагы түшүп атат депчи, ушундай бир суроолорду, ушундай сөздөрдү айтып бизге кайрылып атышат. Мен бул боюнча айтып кетерим, эч бизнес жок. Бул ар бир окуя боюнча мына тыкыр эпидемиологиялык иликтөө жүргүзүлөт. Анан атайлап оору жуктуруу боюнча такталган маалымат жок. Ошол эле учурда өзүнүн жакындарын жана балдарынын ден соолугун кооптулукка салып бизнеске жасоо мүмкүн эмес деп ойлойм. Анан соц тармактагы мындай негизгис деп коеюн, жана жоопкерчиликсиз билдирүүлөр биздин медициналык кызматкерлердин ишин жокко чыгарып, аларга жана жакындарына оор тийүүдө жана алардын ишине терс таасир тийгизип жатат. Ушундай сөздөр. Анан сиздерди ошо мындай билдирүүлөргө жоопкерчиликтүү карап, мед кызматкерлер жана калк арасындагы ишенимди болдурбоого чакырам. Экинчиден, мына дагы бир суроо жаралып атат. Ковид илдети жок деп. Ковид илдети Кыргызстанда эле эмес, жалпы дүйнөдө бул илдет бар. Анан Кыргыз республикада жана жалпы дүйнөдө пневмониядан жабыр тапкандардын жана андан курман болгондордун саны аябай эле көбөйүп жатат азыркы убакытта. Анан дарттан жана андан жабыркаган баардык жаштагы адамдардын сезондук эмес ооруга душар болушу ошондой эле дүйнө жүзү боюнча ошо пандемиянын картинасы коронавирустун бардыгына гана ынандырбастан анын коом жана мамлекет үчүн олуттуу кесепеттерине алып келүүдө. Мына өзгөчө абал учурундагы эпидемиологиялык чараларга каршы мыйзамды бузуу үчүн
негизи жоопкерчилик каралат. Ошондуктан ушуну мен билдиргим келет. Ушундай бир жоопкерчиликсиз сөздөр негизи айтылбаш керек. Анан дагы бир суроо. Ушул мына ковид илдетине байланыштуу бизге мисалы биздин жарандарыбыз кайрылып атат да, ушундай бир сунуш келген, ошо ковид илдетин жуктурду деген диагнозду ошол коюп бергиле депчи, ошондой бир бизге дагы суроолор түшүп атат. Бул чынбы же жалганбы депчи. Мындай чындыкка жатпаган маалыматтарга укук коргоо органдары көңүл бурусу жана иликтөөгө алынсуу керек. Анткени мындай аракеттер алдамчылыкка жатат да. Анан жана кылмыш кодекси бар бизде. Ошол кылмыш кодекси аркылуу ушундай бир каралыш керек да, ушундай бир биздин жарандарыбыздын айткан сөздөрү. Анан мына компенсация, ошо медициналык кызматкерлердин компенсациясы боюнча суроо жаралып атат. Бул боюнча сөзсүз ошо компенсациялар төлөнүп берилет. Анан ошол эле убакытта мына айлык маяна боюнча дагы бир нече суроолор бизге түшүп жатат. Дагы эле суроолор бар болуп жатат. Мен өзүм дагы бир нече жолу маалымат бергенмин. Маалыматты биз мына республикалык штабта дагы берип жатабыз, бирок буга карабастан ушундай бир суроолор дагы эле бизге түшүп жатат. Ошондуктан ушул айлык маяна боюнча, кепилденген айлык маяна боюнча мен мына өз маалыматымды берип коеюн. Бизде мына март айдан баштап медициналык кызматкерлерге биз биринчиден кепилденген айлык маянаны төлөп берип жатабыз. Мен эмне үчүн ушул кепилденген айлык маяна боюнча айтып атам азыр? Анткени мындай болуп атат да, биздин медициналык кызматкерлер мындай кайрылуу менен бизге кайрылып атышат. Ошол эле медициналык мекеменин жетекчиси мына без содержания отпуска жиберип жатышат депчи. Бул мыйзамсыз, көрүнүш, иш аракет. Анткени мына биздин медициналык мекемелердин жетекчилери билет. Биз республикалык штабтын деңгээлинде, өкмөттүн деңгээлинде айтканбыз. Кепилденген айлык маяна толук төлөнүп берилиши керек. Бул мына отпуска жиберген, ошол без содержания деп коюп өткөн отпуска жиберген биздин медициналык кызматкерлер жооп тартат. Анан экинчиден, ошол кошумча биздин ошол ачактарда иштеген медициналык кызматкерлерин кошумча төлөмдөрү боюнча, мисалы биз мына 3 ай марттан баштадык. Марттан баштап мына 3 айлык айлык маянаны толук ошо депозиттик эсептерге которуп бергенбиз. Бул март айдыкы, апрель айдыкы, май айдыкы. Анан мына өзүнчө бир эрежелери бар. Саламаттык сактоо министрлиги ушу эреже карап чыккан. Биринчиден мына стационарларда иштеген биздин медициналык кызматкерлер мына фактически мындай иштелген бир күндүн айлыгы мына врачтарга 2300 сом төлөнүп берилиши керек. Орто медперсоналга 2000 сом, анан кенже медперсоналга 1800 сом. Ошол эле убакытта мына график боюнча иштеген биздин медициналык кызматкерлер, ошол врачтар, орто врачтар 100 сомдон ар бир саат сайын, иштелген саат сайын. Анан орто медперсонал 90 сом,
кенже медперсонал 80 сом. Ар бир иштелген бир саатка ушунча айлык төлөнүп берилет. Анан үчүнчү категория бул тез жардам. Тез жардамда иштеген категория. Бул кызматта иштеген врачтар ар бир инфицированныйга 600 сом, орто медперсонал 500 сом, кенже медперсонал 400 сом. Дагы бир жолу айтып кетерим, биз кепилденген айлык маянаны жана ушул кошумча төлөмдөрдү ошо ачактарда иштеген медициналык кызматкерлерге толук төлөп бергенбиз. Ушул эле убакытта ар бир медициналык мекеменин жетекчиси ушуга жооп бериш керек. Ошол төлөмдөр ошол медициналык кызматкерлерге жетпесе, анан жоопту ар бир ошол медициналык мекеменин жетекчиси буга жооптуу болот. Анан бизге аябай эле ошол көп кайрылуу түшүп атат. Мына койка места жетиштүүбү, ошо обсервациялык месталар жетиштүүбү, жана стационарлар ошо внебольничный пневмонияны дарылоо боюнча жетиштүүбү деген ушундай бир суроолор келип жатат. Мен бул боюнча жооп берерим. Албетте койка месталар жетиштүү. Мына азыр жалпы Кыргызстан боюнча 1741 койка места бар. Анан мына внебольничный жанагы стационарда дарылаган пневмония боюнча мына 180 пневмония менен ооруган биздин жарандарыбыз үчүн мына 180 места даярдалынган. Азыркы убакытта мындан сырткары ошол биздин МЧС менен мына Саламаттык сактоо министрлиги биргелеп азыр ошо кошумча орундарды даярдап атышат азыркы убакытта. Анан мына бизге ошол жеке коргонучу каражаттар боюнча дагы көп кайрылуулар түшүп атат. Жеке коргонучу каражаттар жетиштүү. Биз мына штабтын деңгээлинде, республикалык штабтын деңгээлинде, мына өзүбүздүн деңгээлинде азыр ушул маселени ар бир күн сайын жаңыртып турабыз. Бизде эсептер бар. Кайсы областта, кайсы райондо, кайсы медициналык мекемеде эмне жетиштүү, эмне түгөнүп атат. Ошо түгөнүп аткан убакытта биз ошол эле убакытта ошол районгобу же медициналык мекемеге биз жиберип турабыз ошо жеке коргонучу каражаттарды. Ошондуктан азыркы убакытта бизде көйгөй мындай социалдык тармакта айтылып аткан көйгөй жок. Биз анын үстүнөн иштеп жатабыз. Ошо биздин жарандарыбыздын ден соолугун коргоо үчүн биздин медициналык кызматкерлер иштеп жатат. Ички иштер органдарынын кызматкерлери иштеп жатат. Ошондуктан мына мен дагы ушу маалыматты эми берип турам. Ошо социалдык тармакта болгон бүт мына суроолордун негизинде ушинтип жоопторду берип турам. Рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, ушуну менен республикалык штабтын пресс борборундагы брифингде жыйынтыктайбыз. Сиздерге Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Исмаилова Айда Жекшенбаевна маалымат берип өттү. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Элефон, 1-радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТР YouTube каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальный правительство, МТРК, ЛТР жана 1-радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.